Ассалому алейкум, ардактуу мекендештер! Бүгүн биз сиздерге дагы мына ушундай сатыла турган, элдин сүймөнчүлүгүнө ээ болгон Toyota Camry 35 үлгүсүндөгү автоунааны тартып көргөзмөкчүбүз. Унаанын сырткы абалы, өзүңүздөр көргөндөй, аябай жакшы абалда экен. Мен сиздерге унаанын сыртын бир айландырып көргөзөйүн. Мынакей, достор, өзүнүн жакшынакай жарашыктуу дискаларында. Азыркы учурда эч кандай кылына турган жумуштар жок дейт ээси. Мынакей, достор, унаанын жылдызы аябай жанып турат экен. Сырткы абалына дагы эч кандай жумуш кылбайт экенсиздер. Эми по желанию бир полировка кылып койсоңуздар өзүңүздөр үчүн. Негизинен эле бул унааны издегендер, тазасын минем дегендер аябай эле көп. Эми мен сиздерге ички абалын көргөзөйүн. Унаа азыркы учурда жүрүп турат, моторунун дагы иштеши аябай тынч. Мынакей, достор, өзүнүн жарашыктуу чехолдору салынган, төртөө тең электро көтөргүчтөрдө. Бул 35те эми айтып түшүндүрүүнүн кереги деле жок. Өзүнүн штатный мониторунда. Отуруштары велюр экен, велюр таза ткан, чехолдорду да салып коюптур. Эми по желанию өзүңүздөр кааласаңыздар, химчистка берип коесуздар. Арт жагын ачайлы, ачылбай калыптыр. Мынакей, достор, бул арт жагынан көрүнүшү. Мына, достор, ушул унаа чукул түрдө Ош шаарынан сатууга чыкты. Унаанын айтылыш баасы 810 000, бир аз кеми бар деп атат ээси. Азыркы учурда унаанын кылына турган эч кандай жумуштары жок. Ээсинин номерин биз экранга жазып коебуз, чалып байланышып, ушул унааны алсаңыздар болот, достор. Пробеги канча эле? Пробеги 306 000, оригинал пробегтерде. 10 жыл бир таза. Ээсинин айтымы боюнча, 10 жылдан бери бир адамдын колунда экен. Мынакей, достор, Камри издегендерге аябай жакшы вариант.